Тоже Что, надо. мочевой пузырь проблема есть у вас, что ли? Мочевой пузырь тоже. Моча как нормально ходит. Вот это женский ден. Моча, Сейчас, это очень часто мочевой мышцы пузырь. Это Да? женский УЗИ. Женский УЗИ, мочевой Да. пузырь. Это почка. Частое мочеиспускание и боли. Почка УЗИ нету? Дома. Үйдө качан болот? Бизге жетип калды. Түкүрүп калды, кәдімгі жабып қойды да. Убакыт керек дейт. Бирок неме да, бул чисто неврологический деп атат да, бул башынан депчи. Көзү. বাচ্চাকে ডক্টরকে দেখানো। Аты? Айелина. Фамилиясы? Абдулдаева. Айелина. Канчада дедиңиз? 1 жашта. 1 жаш. Азыр эмес эми акырын алдын аялдар. Кеттик. Ассаламу алейкум дагы бир жолу, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу Жалал Абад областынын тургундары. Бүгүн биз Ак ниет аманат коомдук фондунун демилгеси менен жана Саламаттык сактоо министрлигинин колдоосунда жана башка биздин колдоп аткан инсандардын жардамы менен Индиянын Делли шаарындагы Макс клиникасынын жана Форекс клиникасынын мыкты тажрыйбалуу доктор, профессорлору Кыргызстанда, урматтуу мекендештер, кечээ 21-ноябрь күнү Бишкек шаарында кабыл алуу болгон. Кудайга шүгүр, баардык элди кабыл алып аракет кылганбыз. Бүгүн 22-ноябрь күнү Жалал Абад шаарына деп график коюлган. Тилекке каршы, урматтуу мекендештер, аба ырайы Жалал Абад шаарында туман каптап, жамгыр жаап, самолет учпай калып, биз 11де самолет учуп, 12де ушул больницада болуп калышыбыз керек эле. Тилекке каршы, самолет учпай калып, ошол биздин рейсти Ошко учурду. Саат 1де учтук, 2де Ошто болдук. 2ден чыгып, машина менен келгичек 5 болду. Мына 5тен кийин бери мына азыр саат канча болуп калды? Бүгүн 22-ноябрь, саат 8ден 9 өтүптүр, 20:09. Бирок бизде, кудайга шүгүр, азыр мына азыр ушул бейтаптарды кабыл алуу болуп атат, үзгүлтүксүз болуп атат. Эч кандай баягындай кеч келсек дагы токтотуп койбостон, колдон келишинче кабыл алуу болуп атат. Аракет кылабыз ушул элдин баардыгын кабыл алган. Урматтуу туугандар, урматтуу мекендештер жана урматтуу ушу Жалал Абад шаарынын тургундары, мен сиздерден терең кечирим сурайм. Убагында келе албай калдык. Сиздерди көп күттүрүп койдук. Чындыгында мына больницада балдары менен, инвалид балдарын коляскада сүтүрүп келип, канчалаган жерде отуруп, ушул элибиздин кыйналгандыгын, чындыгында ооруларды көрүп, ушунчалык бир оозумда сөз келбей атат. Жүрөктөр ушундай бир эзилип эзилип канап атат. Бул инсандардын канткенде маселеси, канткенде оорусуна дабасын таап, шыпаасын канткенде табат экен, бизден кандай кылсак жардам болот экен деген ушунчалык азыр ойлор болуп атат. Туугандар, эртең 23-ноябрь күнү Ош шаарында кабыл алуу болот. 25-ноябрь күнү Фортис клиникасынын гематология жана онкология бөлүмүнүн башчысы Викас Туа Ош шаарында кабыл алуу болот. 26сы Бишкек шаарында кайрадан кабыл болот. Андыктан эртең Ош шаарында кайрадан, 25и кайрадан Ош шаарында, анан Бишкек шаарында кабыл алууга келсеңиздер болот. Биз сиздерге терең ыраазычылыкты билдиребиз чындыгында, анткени ушундай те Индиядан келип аткан врачтарга арабызда агаларыбыз, жакындарыбыз өтө жакшы сый урматтарын көргөзүп, жакшы жактарын көргөзүп атышат. Бул инсандарга чындыгында өзүбүздүн жакшы жагыбызды гана көргөзүп калыш керек. Анан дагы бир нерсени айтып кетейин, урматтуу туугандар. Көбү ойлошу мүмкүн, эмне кызыктар бар, эмне маселе, эмне максат менен алып келдиңер деп. Бул жерде эч кандай жеке кызыкчылык жок. Мына азыр бейтаптар көрүп атасыздар, бирисинен бир сом акча алынган жери жок, бирисинен бир сом акча албайт. Акысыз көрүнүп атат. Анан кийин мага келип, бизге келип операция жаса, бизге кел деп эле чакыруу да болгон жок. Болгону ооруларына жараша консультация берип, дары дармегин жазып, балким ушул врачтардын эме, баягындай жыйынтыгы менен оорусуна дабасын, шыпасын таап калышы мүмкүн деген ой менен болуп атат. Мына ушундай, туугандар. Азыр биз дагы 8 болду, 10го чейин, кечки 10го чейин кабыл алып жүрө беребиз. Ушул эми толугу менен бүткөнгө чейин аракет кылалы дейчи. Кетти. Эже, кана биргеңчи, эже, эмне? Жалгыз болуп эч ким жок, потому что. Все, next. Операция эч ким билбейт, кыргызстанда билбейт. Диагноз उसको койду. मेल करा लो, न्यूरोलॉजी वालों को दिखाना होगा, ब्लड टेस्ट में लिख देता हूँ, वो करा दूंगा। Диагноз коюлган, нейронная амиотрофия жердеги окуусунан. कोई स्कैन हुआ है? Томография түшкөн. कोई ब्लड टेस्ट हुआ है? Кереги жок, түшүштүн кереги жок деп койгон, мунун да эмелери ийип кетти. Проблема барбы, жокпу же только brain normal नहीं है। Башы жакшы иштейби? Жакшы иштейт. Тихий укол времени. Могу канча? Моча? हाथ ठीक है? Колуң нече? हाथ ठीक काम करते हैं, राइटिंग ठीक है? Жазабы? Жазат, эки кол менен жазат, мындай буягына түртүп, буягына ушундай. Доно хат бер. Кылчы колуң. Көтөрчү. Эки колун, наркы колун көтөрө албайт. Көтөр, жогору, жогору көтөр, көтөр. Давай. Ушуну операция эме кылса басабы деп сурап. ठीक है, एक्सरे कर दूंगा इसको। Yes. Отуруп туруңуз. Фамилиясы кандай? Көтөр, көтөрө албайт. Канча жашта? 7. पाँव सीधा कर सकते हैं? Тура албайт. Бутуну мынтип. नहीं, तो जरा बैठ के, बैठ के। Кыймылдатчы. Наркысын кылчы, наркы сол жагын кылчы. Тез, тез. Мындай кылсаң кыймылдайт да, кыймылдатсаң. Кыймылдат. Кыймылдайт, көтөрүп. Отурганда. Өзү көтөрүп, өзү тура албайт. Төрт баланын астында ошодан. Next. Visit visiting consultant family. Здесь потом еще анализ проверить. Если нормальный анализ, лекарство вообще не надо. Жана бар. Терапевттер лечение аласың. Анализ эмеге барып жөнөтүп. कम हो गया। Вот это нет. ठीक है, तो आप देखो, गायनेकोलॉजी का, यूरोलॉजी और आपका तो हो ही। Ошондо биз кайсы номерге жөнөтөбүз? Это раньше. Можно вашу жок бар. बहुत ज़्यादा नहीं। Нормально.